Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Чечтөө айылындабыз. Кайрадан, достор, ошо Асамидиндин аттарын тартууну баштайбыз. Алдыңызардагы кара кашканын маалыматын беребиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу сиздерге бир кыскача ат тууралуу мүнөздөмө беребиз. Асамидин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Тынчсыңбы? Сизби? Аттын бир жаныбар чоң келген окшойт, а? Ооба. Чоң ат, субага. Ат тууралуу анда мүнөздөмө бер, Асамидин, бул жашы тууралуу. Жашы? Улаагы. Сайдулла ака, 6 жашар. 6 жашар. 6 жашар. 3 асы, я? 3 асы. 3 асы. Болду, токтошу. Бою 3 ас. 1.60. Бою 1.60. 60. Узактан мындай чоң көрүнөт го негизи, а? Чоң көрүнөт, чоң көрүнөт. Бою Өлчөп койдум, ака, 60. 60 бекен? 60 экен, ооба. Чогулуп жүргөн ат, ака, улагы, үйүрү бар деп келди бизге. Улагы, үйүрү бар деп келди. Ооба. Улагы тууралуу видеолор барбы, жокпу? Жок, видеолору жок, Сайдулла ака. Эми бизге дагы келди да, ака. Чогулуп жүргөн деп келди, ака. Чалып жүргөн деп келди. Жанынан тартсаңыз, ака, башка убагы тартып. Мойнуларын, куту колун жанынан тартып коюң, ака. Токто, ушунда токточу. Башка убагын кашкасынан бир көрсөтөйүн сиздерге. Мынакей. Жан жаныбар чым кара. Атты бир сындаңыздар. Көкүрөк омуроосун көрүңүздөр, достор. Туяктарында айып жокпу? Айыптары жок, ака. Ден соолугу тазабы? Ден соолугуна жок. Жеби ичинде айып жокпу? Зор жейт экен, ака. Чабалаңчы. Ошо бою 60. Молу. Болушу мүмкүн, 60ын ала берсин. 60 таза экен да. Тажалап тартып коюң. Кайманаты кандай мунун? Кайманатын кара куш деп койдук. Кара куш. Кара куш. Жаныбар. Сайдулла ака, көбү сурайт да. Сактуу, көчтүү, кара байыр көбү сурайт да, ака. Кара байыр Ооба. фанаттарыбы? Ооба. Курсактуу, көчтүү кара байыр болсо. Режим кандай болду эми мунун? Сууту? Минилут, ака. Минилтабы? Минилут, ака. Ат жаныбар тоо окшойт, а? Ат тогураак. Тогураак окшойт, а? Аз көп кыйнабай эле кой эле. Болду, болду, муту болду. Ысыкта кыйнабай эле коелу. Кара куштун мүнөзү кандай экен кармаганга? Мүнөзү кармап неткенге жоош. Жоош, а? Жоош. Ден соолугуна, жашына, боюна, кудай кааласа, жооп. Келип Жооп, көрүп а? ала беришет, ака. Болду. Көп кыйнаба. Тарбия келген деген, а? Тарбия келген, ака. Кара куштун баасын айтайын, бир келиштирип алсам дейм. Сайдулла ака, жакын айтам. 230 миң сом. 230 миң сом. Жакыны бирок, ака. Жакын, а? Жакын, ооба. Ошондо 2000 канча, 700 доллар болуп калат. 2800 доллар. 2800 доллар. Ооба. Соодалашабыз, а? Асамидин, соодаңды берсең да, укам. Майли, ака. Бир ат алам деген адам келсин. Бой берешет. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Көрүшүңүз чейин.